Азыр мен Баткен районунун Ак-Сай айыл өкмөтүндөгү Капчыгай айылында турам. Мына ушул 16-сентябрь күндөгү тажик аскерлеринин агрессивдүү кол салуусунда бул айыл дагы чоң зыяндарга учураган. Ошол тажик аскерлери бул айылдагы болгон мал мүлктөрдү тоноп, андан соң өрттөп кетишкен. 16 сентябрь күнү эртең менен саат 6, 6:30да элдер ызылдап калды, бала чаканы чыгаргыла деп. Анан биз дагы, балдар уйкуда, 96 деген аксакал атам бар, көзү көрбөйт. Анан ал кишини эптеп тургузуп алып келип, эптеп качырдык да, эл бала чаканы чыгарып жибердик. Кудайга шүгүр, успеть кылдык. Успеть кылганыбызда бул мыкаачылар кандай кылат эле. Анан бала чаканы, аял балдарды чыгарып жиберип, чыгаргандан 1,5 сааттан кийин башталды да уруш. Тажикте биринчи автомат менен атып туруп, аркасынан анан гранатомет, миномет, ПТР. Мына эле тынып таштады просто. Андан кийин анан военныйлары, гражданскийлердин да баардыгы автомат колунда. Биз гражданскийлердин көбүн тааныйбыз да. Тааныштар хам жүрөт. Анан эптеп качып, Кудайга шүгүр, успеть кылып, мына тоого качып чыгып кеттик. Ушу тоолор бизди сактап калды да. Тоонун үстүнө качтыңызбы? Чыгып кеттик го, нагы сай менен чыгып, тоого чыгып карап отурдук айылды. Чыгып тиктесек, бул түтүндү кара. Анан карап турсак, полный машиналар менен келип, үйдүн ичинде телевизор бар, бытовой техника, холодильниктерге чейин. Үйдө 2 тонна, 3 тонна өрүктөрүбүз бар эле. Баарын алып чыгып тиктеп отурабыз да биз. Бүтүн жүктөп алып кеттилер. Малдарыбызды полный айдап кетти. Анан кийин үйлөрдү өрттөп кетти. Мен мисалы 1-2 тоннадан ашык өрүгүм бар эле. Баарын жүктөп кетти. 14 баш уюм бар эле. Сиздин үйүңүз, э? Бул менин үйүм. 96га келген аксакал атам бар эле. Ол атамды зорго успеть кылдым да. Бул колясканы айвандан үйдүн алдында болчу. Алып келдим мына жерге. Ойноп турлар. Мына агрессор. Бул просто мыкаачылык. Биз бул туугандар менен кичинебизден бирге чоңойгонбуз да. Тааныш бардыгы. Булардан мынчалык немени күтпөдүк эле. Because we knew that there was, we expected something repeat of last year events. Эл аралык уюмдар, жергиликтүү жана чет элдик массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүн алып, жеринен көрсөтүп келели, тажик баскынчылыгынын жыйынтыгы кандай болду деп алып келдик. Азыр учурда көрүп, баары таанышты. Биз барган жерлерде дээрлик тынч эл жашаган объектилер талкаланып калганына, анын тонолгонуна күбө болушту. Биз ушул максат менен дүйнөлүк коомчулукка болгон окуянын объективдүү жеткирүү, чындыкты коомчулукка, дүйнөлүк коомчулукка жеткирүү максатында уюштурганбыз. Азыр ошону көрсөтүп жүрөбүз. Дагы бир мына Тажикстан менен Кыргызстан чектешкен аймактарда бир нерсеге күбө болушту. Кыргызстан жолдун бир жээги Кыргызстанга караштуу, экинчи жээги Тажикстан. Кыргызстанга караштуу тарабы толук өрттөнүп тонолгон, ал эми Тажикстанга караштуу жагына биздин чек арачылар дагы, кыргыздар тарап дагы тийген эмес, талкаланган эмес, үйлөрү таза боюнча турганын дагы ушул эл аралык коомчулуктун өкүлдөрү келип, күбө болушуп, алар ынанышты. And so I have to evacuate all.